Я дагы, байке, сиз деле бир топко жашка келип калдыңыз, байке. Эй, биз деле карыдык да, 60тан өтүп, мына 70ке кеттик атасыңар. Бирок мен өзүмдү баягы студент кездегидей эле сезип жүрөм. А, так, байке, тиги жаш кезектеги жаш кыздарды эстеп коюп атасыз го дейм. Ушу эсиңизге ошону чыгып атат го деп коем, байке. Атаң азырайын, оюңдун баары эле бөлөк. Атаң азырайын, каяктагынын баарын айтасың да. Студент кезде, билесиңби, студент кезде стипендия деген тамак ашыбызга жетип жетпей, бир күн ач, бир күн ток болчубуз. Азыр деле пенсияң ошол болуп атпайбы, эчтекеге жетпейт, бир күн ач, бир күн ток. Ошону айтып атам мен.